Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Сатууга ушул тору полторашка чыкты. Келген жагын айтсак, Россиядан келиптир. Республика Хакасия, город Абакан экен, туугандар. Арка жактары 1,5 жаштагы өспүрүм жаска кунан чыкма. Байжигит, ак тумшуктун бир маалыматын берчи. Ушу айт, бул деле ушу Россиядан келген. Абакан шаарынан. Буга деле, кудай кааласа, келгенине бир 6 ай болуп калды. Айта бер. Келгенине 6 ай болуп калды. Жеп ичиштери аке, мынакей, сыртынан чыгып туруп. Жаныбар кароо жакшы келиптир, өспүрүмгө. Каты келди мына. Буттары кандай, ден соолугу боюнча айт. Соолугу, ичип жешинин баардыгына жооп. Кайдан коркунуч жок. Келип, коркпостон келишип ала берсин, аке. Адрес, туугандар, Аксы району. Номерлерди калтырабыз, бастырчы. Номерлерге байланышып, жанына келип, көрүп, тайга баа берип, мүчө башын текшерип, туугандар. Тайдын негизи кароо, мына, өзүңөр көрүп турасыңар, аябай жакшы келиптир. Ден соолугу сыртынан көрүнүп турат, ичип жегендери этинен эле. Алды жактары, көкүрөктөрү, мына, көргүлө, айланып бир бир көрсөтөлү. Туяктары бир аз өзүп калыптыр, туяктарын кыркып, тегиздеп коюш керек экен. Азыр баасын дагы сурап беребиз. Байжигит, мунун баасы кандай? Бунун баасы долларга 2,5 миң доллар. Долларга 2,5. Сомго 230 000 сом. 230 000. Кеми барбы? Кеми болот. Кыргызстан ичи? Кыргызстан ичи, Өзбекстан, Казакстан, баардык жака доставкасы дагы бар экен. Доставкасы өзүнчө болот, акчасы, ал акчанын ичинде эмес. Өзүнчө болот. Ошондо айтып коелу, көпчүлүгү ошол акчанын ичинде деп түшүнүп алат экен доставкасынчы. Жеткизүү эми, туугандар, аны өзүңөрчө сүйлөшүп аласыңар эми, кайсыл жайга, алыс жакынына карап. Тайды, мына, көрдүңөр, болушунча көрсөтүп бердик. Ден соолуктары жакшы дейт, ичип жегенине жооп буйруса дейт. Көкүрөктөрү, булчуңдары орловский порода экен. Мына, туяктары, арткы туяктары өзүп кетиптир. Бастыр дагы бир, бастырып кой. Ушу менен видеону жыйынтыктайлы. Байжигиттин номерлерин жазып калтырабыз. Жете эле өтүп кетер, алып кирер болду. Баалар айтылды, баардык маалыматты уктуңар, туугандар. Мына, жылкы ушул болду, бүгүнкү сатуудагы жылкы.